Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар! Биздин автосалон «Эки доско» мынандай болгон Mercedes Benz 210 үлгүсүндөгү машина келиптир, туугандар. Чыгарылган жылын айта кетсек, 2001-жылы чыгарылган, 3,2 объемдо V-образный мотордо экен, туугандар. Машина Авангард, комплектация полный Авангард экен, туугандар. Мындай болгон серый салондо машина, ички салону приятный, таза экен, люк бар, туугандар. Серебристый цветте 210, кичинекей по мелочам сырткы вложениялары бар, эми ал для себя по мелочам экен, туугандар. Машинанын баасын айта кетсек, 550 000 деп соодалашып чыгарып атабыз, а еще ырымына бир аз соодалашуу жолдорун кылабыз, туугандар. Кимге кызык болсо, автосалон «Эки досто» болот. Mercedes Benz 210, 2001-жылы чыгарылган, 3,2 объемдо V-образный мотор, автомат, туугандар. Машинанын баасы 550 000 сом. Алмашуу жолдору, сонаталар болсо, ошого кошуп берүү жерлери бар, туугандар.